Азыр мына экс-президент Алмазбек Атамбаевдин үйүнө койтушка кетип аткан жолду милиция кызматкерлери Алмазбек Атамбаевдин тарапташтарын өткөрбөй жолду тосуп турушат. Мына кээ бир бөлүк элдердин кээ бир бөлүгү мындай чет жактан өтүп кетишти, бирок бул жерде унааларды милиция кызматкерлери өткөргөн жок. Ал эми Алмазбек Атамбаевдин тарапташтары болсо жөө койтушка карап жол алышты. Бул жерде мына чогулгандарды ылдыйдан өйдө өткөргөн жок, ал эми өйдөдөн ылдый келгендердин баарын өткөрүп атышат. Күч органдары бул жолду толугу менен тоскон, ал эми Алмазбек Атамбаевдин тарапташтары күн чыгыштагы жолго карай багыт алып башка жолго карап кеткен турушат. Бул жерде топтолуп атканын көрөбүз, 150 чамалуу киши топтолгон койтоштагы жолдун жарымында десек болот. Азыр биз Алмазбек Атамбаевдин үйүнө жакын келип калдык. Бул жерде 300 жакын милиция кызматкерлери атайын операция жасаганга келген. Ал эми түшкө чейинки маалыматтар боюнча Алмазбек Атамбаевдин колдоочулары 400 жакын деп айтылган болчу, бирок азыр анча эл жок деген маалыматтар келип түшүүдө. Азыр биз барары ал жерде канча колдоочулар, анан ошондой эле кандай операция жүрүп жатканын чогуу көрөлү. Азыр мына экс президент Алмазбек Атамбаевди кармап кеткөрүнөт. Биздин кесиптештерибиз кандай маалымат бар? Ал чыгып кетти. Азыр экс президент Алмазбек Атамбаевди биздин асыбыздагы унаа менен алып чыгып кетти. Азыр кайсы жака кетип атканы белгисиз. МВД ички иштер министрлигине алып барат деген маалыматтар түшүүдө. Азыр мына жол талындагы унаалар менен 4 унаа азыр ички иштер министрлигине Алмазбек Атамбаевди алып кетишти.